Бул тигүү фабрикасында азырынча 100-гө чукул жумушчу эмгектенүүдө. Алардын катарында Роза Жапарова дагы бар. Каарманыбыз тигүүчүлүк менен 10 жылдан бери эмгектенет. Фабрикага жумушка орношконуна 4 ай болгон. Карасуу районунан болгондуктан үйгө барып келип иштегени жакын жана ыңгайлуу дейт. Айтымында ишканада жумушчулар үчүн дагы бардык шарт түзүлгөн. Эртең менен жумушчуларды жумушка алып келип, кечинде үйүнө жеткирип койгону транспорт каралган. Ар бир кызматкер иштегенине жараша айлык маян алат. Ошол анан азыр иш жакшы. Алып барып алып келген кызматтар каралган. Анан жумушчуларга эми бардык шарттар каралган, жакшы. Анан мен өзүм азыр эми бул эмеде 2-чи группанын мастер оптикасы болуп иштейм. Эми негизги шарттар эми бизде азыр түшкү тамактануу бекер. Анан кийин алып барып кайра алып келет. Иштейм деп келгендердин көпчүлүгүн атайын адистер үйрөтүшөт. Учурда иштеп жаткан жумушчулардын 80% окутуп үйрөтүшкөн. Иштин ыргагы менен тигүүчүлөрдүн эмгеги технологтордун көзөмөлүндө болот. Билбегендерин үйрөтүп алабыз, билгендерин поток-поток кылып бөлүп, ар бирине ар түрлүү аялдардын кийген кийимдерин моделине жараша бөлүп берип, ошону качественный чыгарып берип, ушул жумуштарды кылабыз. Бул жерде кыздар бардык нерсени үйрөнсө да болот, келген кыздарды үйрөтүп да алабыз. Тигип үйрөнүп жүргөн кыздар дагы келип иштешсе болот. Бул жерде жумуш жакшы, жайын кышын иш болот, сезон токтобойт, заказ постоянно болуп турат. Өндүрүштө азырынча аялдардын гана кийимдери тигилүүдө. Бир күндө орто эсеп менен 1000ден ашуун кийим тигилет. Даяр болгон товарлар Орусияга экспортолууда. Фабрика толук кандуу ишке киришсе дагы кошумча 600 жумушчу керектелет. Бул заказ, алгачкы заказ биринчи 10 000 штука берилген. Ал 10 000 штукту биздин азыркы составыбыз менен 10 күндө тигебиз деген планыбыз бар. 100 адам иштеп атат азыр. Өзү 600 адамдын орду бар бул жерде. Келечекте буюрса автоматтык машинкаларды алабыз. Ага деген эмне демекчи? Ага тигүүчүлөр эмес, операторлор керек болот деген сөз. То есть машинка өзү тигет, операторлор подача кылып турушат. Жалпысынан алганда 2500 кишини жумуш менен камсыз кылабыз. 2500 орунду тигүү фабрикасы 3 бөлүктөн турат. Тигүү цехи, кездеме токуучу бөлүгү жана жибе көндүрүүчү цехи. Учурда зарыл болгон кошумча техникалар алынып келинип жайгаштырылууда. Карасуу районунда жайгашкан бул фабрика толук кандуу ишке киришсе аймакта жумушсуздук маселеси жеңилдеп, экономиканын өсүшүнө дагы салым кошулат. Кошумчалай кетсек, фабрика бала бакча жана жумушчуларды окутуучу имарат менен дагы толукталат. Айымкан Исралы кызы Нурдөөлөт Сантаев, Ала Тоо 24, Ош.